Ушул Эламан Келдибековду чакыралы. Баткендин кулуну бапырап турган убагы. О десе оозунан төкпөңүр чыгып, шатырап турган убагы. Болот Назаров, ушул Эламанды жеңсең, акынсың, болбосо ошондой. Эй, таза адамда чач болбойт, талашып ичкен аш болбойт, эси жок элге баш болбойт, 50гө чыккан жаш болбойт, суу жок жерде бак болбойт, суу кошкон сүт мак болбойт. Көпчүлүк билет, болот, а, көмүрдүн түсүң ак болбойт. Эй, манаң азыр элдин алдына акындар чыгып ырдады, акындардын уккан эл асал сөз угуп жыргады. Беш акын бирдей чыкса да, баарын Болот кыйнады. Комузу менен чыккандар комузу менен кыйрады. Комузу жок акынмын, кандай болот бул жагы? Менимче, бул Болоттун бүтпөсө керек ырлары. 150 метр узактан биринчи мурду көрүнгөн Сулайман тоодой акынсына Оштун ортосундагы. Эй, кара күүнү катырган кара молдоң эмессин, ышкырта черткен комузду ыбырай делең эмессин, ойноткон колго комузду сен Огонбаев эмессин. Комуз добуш жагынан мана мен менен эле тең өстүң, эмен Курман менен Барпынын кумалагымын, тарпымын. Колуңдан келсе, комузду коюп алып, жаныңа коштоп кой, аппак алтыным. Эй, кара күнү катырган кара молдоң эмесмин, кара молдо болбосом, кара болот дебессиң. Бу комузуман коркобу, кошто бары комузду коштоп кой деп айткандай, туйласа комуз колуңда тулпар менен чапкандай, жекеге чыгып бул баатыр жерге түш деп аткандай, алышам деп бул баатыр аттан түш деп аткандай. Эй, кумалак болсоң, көң кылам, тарп болсоң, таштайм талаага. Жогорукуң айткандарыңа жооп берейин садага. Эри шарка кырдайын, эки колго бир комуз таба албаган балага. Эй, таза адамда чач болот, таалай буйруп салганда, талашып ичкен аш болот, такыры тойбос жандарга ээси жок элге баш болот, элден ырыс кеткенде, 50гө чыккан жаш болот, эсиргенде, көпкөндө. Сен көмүрдүн түсүң ак болбойт, мындай көңүлүм тойбойт кептерге. Көмүрдүн түсүн ак дейсиң, азыр көчүктөн нары тепкенде. Эй, жүрөгүң согуп атабы, жүткүнүп тыш калыптан жүзүмдү көрөң аласың, ырас 150 метр алыстан. Бир жолу мени унутпайт, бир жолу мага таанышкан, мурунум мени тааныткан, мен мурунду таанытам. Эй, сөзсүз жакшың ырдайсың, сөз атышың мергендей, комузду таштап ырдасаң, ырларың акты селдердей. Биринчиң угуп чочудум, кайсыл жактан билбеймин, трактор кирип келгендей. Эй, болбогон. Жөн эле сөз үчүн болбой калат бир тепсең, менден да чыгат бир нерсе. Мына бул башымдың иштетсем, 1000 акындын ичинен мыктың акын өзүңсүң, а мурду менен иштешкен. Эй, мана жакшыны жакшы жандасын, жакшылар артта калбасын. Көмүрдү кара деп айтсам, бул көңүлүнөн албасын. Бүт караның ак дейин, мана Болоттун көөнү калбасын. Эй, Африкада жашаган адамдын түсүң ак болот, аш бышырган кадимки казандын түсүң ак болот. Тетириң ырдап жатамын, мана таң калып турат кыргыздар. Аппак түндү чочутуп, жарк этет кара жылдыздар. Эй, ырларымды мен айтсам, ырларымды мен айтсам, ырларымды байкагын. Ак жүзүңө жарашат кара тиш, кара калпагың. Эй, дүңгүрөтүп ырдап жүргөн баласын, дүңгүрөтүп Бишкекти. Камирак азилдашайын, ичим ачышып кетти. Эй, ичиң турса ачышып, ичегиң калган жабышып, илдетиңди эмдейин, ириктин майын тамызып, ага дагы болбосоң, таш бастырып төшүңө, таштек коюп тагиңе, талга байлап көрөйүн. Ага дагы болбосоң, Сулайман тоонун ташынан сыймалатып жөнөйүн. Ага дагы болбосоң, ор койгон таштын үстүнө отургузуп көрөйүн. Ага дагы болбосоң, алыстан бакшы чакыртып, момуяга бөлөйүн. Мындан шыпа болбосо, мышыктын өтүн берейин. Мында дагы болбосоң, камыңды көрө берейин. Эй, трактор кирип келди деп, тилиң сайрайт санаттан. Дыйканга жетпей атканда, театрдын ичинде трактор жүрсүң каяктан? Эй, Болот менен чыкканда каранын баарын ак дедиң, кебеттериң бар кыйладан. Көзүң азиз барпынын көп санатын тыңдагам. Ак караны айырып, Бапыкең көрбөй элең ырдаган. Аяктай көзү бар туруп, айнып атат бул балаң. Эй, азилдешем деп калдың ак Болотко чыкканда. Куйкум сүйлөп көрөйүн, кулагың болсо укканга. Сен Баткенден келген баласың, алдырбагын бушманга. Тойканаң Кыргызстанда, туалетиң Тажикстанда. Ит чакырып жүрөт дейт, сенин ичиңди куруң кысканда. Эй, ириктин майын өзүң ич, мен начар делең эмесмин. Мага таш бастырып нетесин, шамал келсе бир жактан качар делең эмесмин. Тагыма таштек койгудай, өзүң сактаң окудай. Жатып калган төшөктөң касал делең эмесмин. Эй, Сулайман тоонун астында мага тоорушам деп жармашпа, ташка тайылдырам деп сөздөрүң чыктың арбашка. Эркек барбайт ал жакка, сеникиндей карды жога, келиндер барат ал ташка. Эй, алыстан бакшы табам дейт, мумуя кылып салам дейт. Мазактайын деп келип, сен маселе коштуң термеге. Алыстан бакшы чакыртып, сен кыйналасың эмнеле? Мумия болгондон көрө чириген жакшы жерде эле. Мумия болсом кыйналам, дин күч алган бул элде. Анан дагы ойлосом, келген кеткенди тиктеп отургум келбейт музейде. Эй, сен мага эле шыпаң издебей, өзүңдү дагы эмдегин. Баягы мага сойгон мышыктын майлың өтүн мен жейин, а калган жерин сен жегин. Эй! Эй! Даярдык мага көрөм дейт, өлөт деп мени турат го. 30га жете элегимде, бу менин о дүйнө көздөй кубат го. Чек арага жакынмын мен, согушта көп жүрөм, болот жаңылыктардан чыгат го. Ошончодон өлбөгөн бир негирдин сөзүнөн арданып өлсөм уят го. Айттың го өзүң, бая дедің го: тойканам Кыргызстанда, туалетим Тажикстанда. Мен ит чакырып жүрөт экенмин ичимди курлар кысканда. Тамашачының аралаш, мана Болот досум айткандай, жиде буягын жүдө катырдың, көз менен көрүп кайткандай. Ит го бизде жетиштүү, негедир таш азайып жаткандай. Бардык эле нерсени биздикидей берет да, таш ыргытпайын дейсиң, а атса жиниң келет да. Бардыгыңар туттуңар Баткенден келген балаңды. Ками көзүмдүн ырдадым, мана катталар уксун абалды. Таш кармап күтүп жатабыз, а гүл ыргытчу заманды. Тайып атат сабырдан, тай келерге де сырактап, автомат менен атса да, таш менен жооп кайтаргана. Баткениме рахмат, өрүк зардын баласы өрүк комуз чертпесе, айтайын чың ырастап, колу таштан бошобой, комуздан калган ырактап. Эй, бир негирдин сөзүнө арданып кетсең уятко, анчалык кара дей бербе, ар ким өзүн туятко. Ааламда далай негирдин бокең аппагы болуп туратко. Эй, Сулайман тоонун ташына сеникиндей карды жок, келиндер ташка барат деп кебиңизди куулантпа. Бул төрөчү жандар барат дейт, эркек барбай ал ташка. Татынакай баланы төшөк жазайт биз жактан, таш жазайбы бул жакта? Эй, мендей бойдок баладан таш менен төшөктү суурап, бурчка мени такайт го. Кимиси жасайт, билбеймин, менимчең экөөбү бирдей жасайт го. Эй, балалуу үй бакытта, баласыз үй арманго. Мазарыйык билгенге, билбегенге жалганго. 92-жылдары адашып кетип, Айшенем, көмүргө тайып алган го. Эй, 92-жылдары ырас көмүргө тайып алганго. Көмүргө тайса жакшы го, а көмүргө чайып алганго. Эй, бала кайдан болорун сен Болоттон сура, билбесең ташмашыңды кучактап таарынып калба тилдесем. Бул таш жазайт дейт балдарды, а талашып атам ким менен? Бу чылгый жинди турбайбың, а чыккан жерин билбеген. Жаралган жерибиз бир эмес, биздин өңүбүз. Чымын да билет ал жердин, чычалабай жөнүңүз. Эй, көмүргөң апам жууган деп кутулуп кетти шок бала. Баракелде. Тамашаны түшүнөт сендей болгон дос гана. Мунуңа даба жок экен, эң ырсанатка ток бала. Түсүң кызыл болгондо кутулмаксың анда даңаң, апам жууган деп марганцовкага. Ой, баракелде. Экөө аккан дос абдан катуу тамашалашып, ушинтип ырдашат. Баракелде, Элеман Келдибеков, Болот Назаров. Мына ушундай акындарыбыз бар, биздин намысыбыз бар, мүлкүбүз бар, күлкүбүз бар, туугандар. Ушуларды кээде үйрөтүп, окутуп отуруп, өзүм боорум эзилгенче күлөм.